Өтүшөлү. Уруксат туруңуз. Азыр күн тартибиндеги мыйзамдарды башкаларга добуш берип алалы, анан акырында келип, анан токтололу. Таган Турдубаевич, бул эгер бул күн тартибине киргенден кийин муну эме кылбайлыбы, добуш менен алалы. Эгер ала турган болсо, кандай жакта эки депутат эмне добуш бербей койсо эле, ошону алып кое беребизби биз? Балбак Зарлович туура айтып атат. Келип эле мыйзам долбоору боюнча аягына чыгарып алалы, анан акырында чечебиз. Урматтуу депутаттар, мен бир сураныч да, бири бирибизди сыйлабайлыбы? Эгер каршы берсеңер, каршы бергиле, за бербейсиңерби? Эгер биз иштей албасак, анда ар бирибиз ушул жерден тарап кетеличи. Биз иштей албай калдык окшойт. Список чогулталы анда, кимибиз. Мен биринчи коюп берейинчи ошо мандатымды тапшырганда. Иштесек, нормально иштейли, бири бирибизди түшүнүпчү. Иштебесек, анда тарайлы, барып кетели. Ушул жерде мына бүтүн Кыргызстан отурат саботаж кылып. Бул эмне деген эме? Сыйлайлы да бири бирибиздичи. Эгер болсо, компьютерлерин өчүрүп салалы анда булардыкын. Ошону баарыбыз чечели, эме, добуш менен чечели, добушка коелу, компьютерлерин өчүрсө, өчүрүп салалы. Мыйзам чегинде иштейли да бул жерде. Значит, бизди сыйлабайт да буларчы, бизди сыйлабаган үчүн ушуга барып атышат да булар. Кыргызстан, Мадумаров. Мына ушул азыр жок дегенде эмне болгон мыйзамга добуш берип атабыз? Эмне болгон өзгөртүүлөр кирип атат? Демилгечи тарабынан ким айтып берет? Жок дегенде комитеттин корутундусун окутуп койбойсуңарбы? Момундай мыйзамга ушундай өзгөртүүлөр кирип атат деп. Мына депутаттардын баары бири бирибизден сурап атабыз. Кайсы мыйзамга добуш берип атабыз? Эмнеге добуш берип атабыз деп сурап атат. Ай, койчу эми, кете берсин деп эле добуш кетип баратат. Бул оюнчукка айландырып алдык биз мыйзам кабыл алууну. Ал мыйзамдардын аркасында миңдеген, миллиондогон адамдардын тагдыры жатат, урматтуу кесиптештер. Жок дегенде бир эки ооз суроо берип койбойлубу? Эмне жөнүндө кетип баратат? Комитеттин төрагасына суроо сөз берип койбойлубу? Бир 2 мүнөттүк бир баяндама берип койбойбу? Момундай өзгөртүүлөр кирип атат деп. Кеттик деп эле кете беребизби? Бул мыйзамдын талкууланганы качан талкууланды? Канча убакыт өттү? Кимдин эсинде эмне калды? Адахан Кимсанбаевич, эми сиз тажрыйбалуу депутатсыз. Мыйзам долбоорун кабыл алуу принцибин билесиз. Комитетте буга чейин каралган, талкуу болгон, ага чейин коомдук талкууда турган, биринчи окууда кабыл алынып атат. Комитеттин чечими буга чейин сунушталып аткан, добуш берүүгө чейин айтылган. Биринчи микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар. Медералиев. Эми өткөндө социалдык түйүндөрдү карап атсам, бир колдонуучу жазыптыр активдүү. Негизи циркке барсаң, акча төлөп киресиң депчи. Жогорку Кеңештин айрым депутаттарына да акча бериш керек, ушу элди шоу кылып атканына депчи. Эми мен юрист болгондугума байланыштуу жакшы түшүнөм да. Адахан Кимсанбаевич, өзүңүз билип туруп зачем шоу кылып атасыз? Эми регламентте ушундай норма, буга чейин комитетте каралат, талкууланат, жерге келет, залга өтөт. Туура эмес болуп калган ушул регламентте, чынында. Билбей каласың, кайсы мыйзамга добуш берип атасың. А бирок Адахан Кимсанбаевич ушуну билип туруп, элге жагынайын деп туруп, бул жерде баардык акылсыздар отурат, ушу жалгыз сабаттуу болгону ушу өкүндүрбөй койбойт да. Эми билесиз сиз буну, беш колуңуздай билесиз, эй, айланып кетейин. Уят да эми. Уруксатпы, Таган Турдубаевич? Мирбек Өмүрович. Таган Турдубаевич, мен айтып коеюнчу. Жаңы регламентте ушул норманы киргиздик. Мыйзамдар талкуу болгондон кийин, мээ свежий болуп турганда, ошондо добуш берели деп. Жаңы регламентте кирди ушул. А эски регламентте бул норма менен сиз качантан бери добуш берип атасыз, билип алып туруп, зачем вы артиста тут включаете, да? Ушул убакка чейин чыдадым, юридикалык жактан унчукпадым. Эми тут уже популизмде чеги болуш керек да. Уруксатпы, Таган Турдубаевич? Урматтуу депутаттар, мен айтып коеюнчу, бул мыйзамдарды өткөндө төртүнчү күнү караганбыз. Адахан Мадумаров ошол күнү жок болчу, жумушта, эртең менен отуруп кетип калган ошол бойдончу. Анан бияка чыгып эле ар кайсын айта берсе эле, ушунун сөзү туура боло береби? Бияка туруп алып эле. Анан кийин муну эгер добуш берип атканда, бул жерде биринчи класстын окуучулары отурган жок да. Баары билет да кайсы мыйзамга добуш берип атканын. Көрүп атасызбы? Көрүп атсаңыз, жакшылап көрүп алыңыз. Токтотпойсуз ушунуңузду. Силер кимсиз, сизге ошол мыйзамды айтып бергиди? Билип алыпсызбы өзүңүз, ошол жерден компьютерден карап туруп. Кичине токтотпойсузбу кичине? Орун алыңыздар, токтотобуз, токтотуңуздар. Отуруңуздар, болду. Урматтуу коллегалар, добуш берүүгө өтөлү. Бешинчи микрофон. Рахмат чоң сизге. Урматтуу кесиптештер, келгиле, ачууга берилбейли. Суроо берилгенден кийин төрага түшүнүктүү түшүндүрмө берип, жетишет, ошо менен кетишибиз керек да. Анан ачууланып, бири бирибизге өчүбүздү чыгарбайлычы. 2 күн калды, чыдайлы. Бул биринчиден. Экинчиден, бир маселе бүтмөйүнчө экинчиге өтпөшүбүз керек болчу да. Демилгечи кайра чакырганда маселе жок, бул жерде эч ким шашылыш жок да. Келгиле, ачуулукка берилбейли. 2 айда болсо деле кичине маселе бышып, анча мынча балким кошумчалар кошулуп кетиши мүмкүн да. Мен силерге чакырат элем, бир аз бири бирибизди аяйлы. Персональный дело Мадумарова же башка бирөөнүкүн кылбашыбыз керек. Ар бир депутатыбыз пикирибизди айтабыз. Туура эмес болушу мүмкүн, ката кетиши мүмкүн, бир аз чыдайлычы. Персоналдык эч кимге айтылган жок го. Кайрылганым ушул эле, рахмат. Исхак Абсаматович, жалпы бири бирибизди дагы сыйлаганды үйрөнөлү. Биз туура ар бир депутаттын укугун сыйлап атабыз, микрофонун берип атабыз, бирок элементарно жөнөкөй вопрос менен чыгып туруп, буга чейин талкууланып каралган маселе боюнча чыгып, эмнеге азыр айтылбайт деген эми туура эмес да. Регламент турат астыда. Гүл Ахматкуловну түшүндүрүп берип коюңузчу Адахан Кимсанбаевичке. Эгер түшүнбөсө. Эгер түшүнбөй турган болсо, түшүндүрүп берип коюңуз, регламент боюнча кандай жолдору бар. Эми элементарный нерсени сиз түшүнүшүңүз керек, Адахан Кимсанбаевич. Эми токтотуңуз да мындай нерсени. Көзөмөлгө алганы мына бүтүн Кыргызстан далилдеп отурат. А молодецсиңер, ушундай болуш керек. Башыңда кылыч турса да, позициядан тайбаш керек, ойнобош керек да тияка биякачы. Буякта позициялардын күрөшү болуп атат. Өкмөт мыйзамдарды алып келип атат, бүтүн Кыргызстан каршы чыгып атат. Эмнеге? Өкмөттү сындырыш керек да, өзүлөрү бийликке келиш керек. Молодецсиңер, э, бекем турбайсыңарбы кичинечи. Башыңда кылыч турса да, өлүп баратсаң да, позицияңды айтып өл да бекер. Эмне, Адахан Кимсанбаевич мунун баарын, ооба, шоу эмес, бул саясий упай топтоо дейт муну. Бул эртеңки президенттик шайлоого даярдык дейт муну. Молодецсиңер. А биз отуруп бердик. Мыйзамдар жол бергенден кийин ошо менен кетиш керек да до конца. Баш мыйзамда турабы статьялар, кетпейсиңерби? Казино мыйзамын ошондой эле кабыл албадыңарбы? Эмне артка кайтып атасыңар? Или күрөшкүлө, или чыккыла саясий аренадан, экөөнүн бирөө да. Саламатсыздарбы! Эгерде Ачык акыйкат каналында биринчи жолу болсоңуз, каналга катталып, «Мага жакты» деген белгини басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Чымындай жанды чыркыраткан чындык биз менен.